Келиңиздер анда. Капсула салуу отдельно көңүл болот. Урматтуу туугандар, дагы бир нерсени белгилеп коюш керек. Мына ушул мектептин салынышына дагы мына ушул айыл өкмөт орун басар Чоро Майсак абызында чоң салымы бар. Директор, сен директор гана да. Эки адам, эки адам, эки башынан. Эки жагынан туабы го. Мен өзүм дагы. Жолуңар. Кана, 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 кана. Кана. Мына. Бисмилла дегиле, бисмилла. Деп. Бисмиллахиррахманиррахим. Мынага жөлөп коелуму? Жөлөп кой. Жакшы мектептерден болсун. Ошондо жыгылбай турат да. Үстү алдыңкы мектептерден болсун. Эки жагынан. Болсо коюп койсо жакшы болот эле. Болду, болду. Жакшы чыгып турат. Бирден бул эме таштап бересиңерби? Экиден жуп кыла, жуптан. Бисмилла де. Ошону. Бирден. Онун үстү карматып, үчүн карматып. Бисмилла де. Бирден кармат. Кыйын балдар чыккан. Эме болсун да. Мага, мага. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына. Кең эже, бияк, бияктан лапат бере аласызбы? Жакшы мектептерден болсун. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына. Бисмиллахиррахманиррахим. Айта турган бир эки кулактар бар, ошолорду байкабаңыздар. Ошондой эле Акман айылынын тургундары да сиздер. Сыргак сен сал, сыргак. Биринчи мектеп сеники. Сыргак сал, жабылайынан салсын бизге. Айта турган кулактандыруулар бар, кетпеңиздер. Сыргакка берги, сыргакка. Сыргакка бер. Урматтуу ата энелер, кечээ сиздерге айткандай, урматтуу Жаңы Акман айылынын тургундары бүгүн Башталышы. Кудай кааласа. Жергиликтүү кеңештин Кыска мектептерден болсун да. Салбайсызбы? Мен салдым, мен салдым. Мен салдым. Асылбекке салсын. Өкмөт, өкмөт. Аксакалдар салсын. Анда бузасың да, фундаментти бузуп элет. Кайра бузасың дейт. Чорака жокпу? Ооба, салбайсызбы? Калган эми. Куюп. Эме кылсаңар. Кана. Дуа кылайын анан, жүрө салсын. Дуа кылып анан турайлы. Отуруш керек, э? Жакшы адамдар. Кана Жондек. Амин. Жараткан Алла эли журтубузга тынччылык, аманчылык берсин. Мамлекетибиз жакшы болсун. Эли журтубуз аман болсун. Бүгүнкү ишкерлердин үй бүлөсү тынч болсун. Урунган иштерине Алла жардам берсин. Амин. Эли журтубуз аман болуп, мектебибиз жакшы болуп, бүтүшкө Аллахына. Жакшы балдар. Айыл башчы. Кудай кааласа. Атам капсула салган деп жүрөт да балдар, туурабы? Жок, чын. О, дамлан чакырбайсыңар. Акырында. Балдар ушул жерде мектепке ташаганбыз деп да кийин. Атындагы бул мектеп Ашал эл курулуш уюму менен бирдикте курулуп атат. Бул уюм араб мамлекеттеринен келет каражат. Бул жердеги эл менен эле ошо инвестордун ортосунда мамиледен жаралган аракеттер. Инвестор негизинен курулушту бүтүндөй куруп атат. Анын эки жагы карап, анын курулуш 50 миллион коштолот. Мына эми бүгүнкү күн ушу Акмандадагы 1200 квадрат берген мектептин эки этаждуу мектеп башталды, кудай буюрса. Ушул аймакта ушул мектеп мурда үч смена менен окуйт экен. Азыркы заманда ушул дагы болобу? Үч смена, үч мөөнөт менен окушат. Азыр биз эми мына бул, кудай буюрса, спорттук залдары менен курулду, баардык китепканалары, балдардын ашканаларына чейин каралды. Анан мен ойлойм, акмандыктар үчүн кубаныч алып келди. Мындан сырткары биз дагы мына бир сааттан кийин жон айрымда ГСВ курулушун баштайбыз. Ушул эле уюм тарабынан. Ал жерде дагы чоң сегиз бөлмөдөн турган атайын дарылоочу башталды. Биз буга чейин мындайдын бир нечесин айылга алып келип курдук. Мына бүгүн дагы Акман айылында бир дарылоочу мекеме, бир мектеп, кудай буюрса, курулушу башталып турат. Болду, азыр ошол жака жыла беребиз. Өлкөлөрүңө өкөл алсын. Анау балдар жууп кетет. Жакы жакшылар, жакы. Жакы жакшылар. Ке, ке. Сен мына тур. Мына. Болду. Эмне болду? Эй, жаткызып эле койбойлубу, боло берет да. Жаткызып. Жаткыз. Көрсөтө. Басып коебуз. Басып кой. Болду. Коюп коюш керек эле да капсуланы. Да бул. Бар да. Кагаз бар да анын ичинде. Муну Шашпастырыш керек эле. Азыр мынау бузулат да барыбирчи. Мунуну алып туруп.